Урматтуу коллегалар, урматтуу Алмазбек Акунжанович, мен көтөрөйүн деген маселе Баткен районунун Төрткүл айыл өкмөтүнүн Чоң Тала мектебинин курулушу жөнүндө айткым келет. Бул Төрткүл айыл өкмөтүнүн Чоң Тала айылы 70-жылдары өздөштүрүлүп түзүлгөн. Ал жерге элдерди көчүрүп баруу үчүн тамдар салынган үйлөр, ошол үйлөрдөн ыңгайлаштырылып мектеп болгон. Ошол мектеп авариялык абалда деп 15-жылы чечим чыккан да. Бул боюнча элдер бир канча маселелерди көтөрүп, ушул курулушу тууралуу кайрылганда, 17-, 18-жылдары курулуштун тизмесине кирди, долбоорлорго кирди, бир канча жолу жооп алынган. Бирок мени өкүндүргөн нерсе, бул мектеп 2020-жылы 7-декабрда күйүп да кетти. Себеби дегенде, мектептин үстүнөн Тажикстанга өткөн чоң высоковольттуу линия өтөт, ал эми мектептин артында чоң селкана өтөт, а мектептин алдынан чоң жолдон оор жүк ташуучу биздин Ак үй, Көк үйдүн чиновниктеринин контрабандасы өтөт. Бул мектеп өтө опасный абалда. Ошондуктан бул мектептин кайта курулушу боюнча кайрылганда, азыр бүгүнкү күндө мени абдан капа кылып аткан, биздин Баткендин эли ар кандай шайлоо болбосун, бийликтин кайсы партия болбосун, кайсы ат менен барбасын, 90% колдоп келет. А эмне үчүн бийлик Баткен элин колдобойт? Мына, 2021-жылы 3-февралда Баткен районунун мамлекеттик администрациясынын алдында ушул айылдын адамдары митингге чыккан, бизге түптүү мектеп куруп ал деп. Ал эми бүгүнкү күндө жергиликтүү бийлик тарабынан 100 орундуу сарайгы долбоор түзүлүп, куруп атыптыр. Бул эмне, Баткендин эли менен качан бийлик эсептешет? Эмне, башка жактын окуучулары түптүү мектепте курулса, а биздикилер төрт орундуу сарайда окуйбу? Тем более бул айылга 27 гектар жер курулуш жерге үй салууга берилип, элдер уже көчүп берип атат, элдин саны ал жерде көтөрүлүп атат. Жанында 500 гектар жер элге бериле турган болуп, даяр болуп турат, жакында ал да берилет. Эми 100 орундуу бир сарайга канча окуучу батат? Ошондуктан мен элдин атынан айтып коеюн, ушу биздин Чоң Тала мектеби, бизге түптүү мектеп керек. Мектепке китепканасы менен, ашканасы менен, спорт залы менен, жыйындар залы менен, кошумча окуй турган залдары менен керек. А эмне үчүн Баткендин элине келип туруп бир сарай куруп бериш керек? Ошондуктан мен айткым келет, ушул мурдагы бийликтин тушунда бир Нарынга контейнер курду деп бир шерменде болгон болчу бийликчи. Эми келип алып чек арада турган жерге бир сарай куруп бересиңерби? Андай болбойт. Ошондуктан эсиң барда этиң жий деген. Улукбек Мариповго энеме чоң менден салам айтып баргыла. Баардык катачылыкты башынан оңдоп кетиш керек. Түптүү мектеп болбосо болбойт. Ошондуктан ушуга макулдук берген жергиликтүү бийликтен, ошо элдин тарамын талаша албактан, бийликтин дагы жоопкерчилигин караш керек. Ал жерде эмне үчүн отурат? Өзүнүн креслосу үчүн. Элдин тарамын талаша албаса, эмне үчүн бийлик кармап отурат? Ошондуктан мен айткым келет, түптүү мектепти Чоң Тала мектебин киргизбесеңиздер, бул маселени мен токтото албаймын. Себеби дегенде, үч жолу катталганмын мен, списокко киргизилди деп. Акырында МЧС курула турган.